Манас шаарынын мэрине Ташиев ургулап турса, ушул баланы кантип ургулайсың? Бул баланы ургулаш кыйын, бул өзү мына спортсмен болуп турат. Бирок ошондой болсо дагы, бул тамаша. Эрнисбек жакшы иштеп атат, мындан ары жакшы иштесин. Биздин мамлекетибиздеги алмашпаган, жападан жалгыз ушул мэр калды. Мына алтынчы жылга кетип атат иштеген. Мен муну айтып атам, дагы бир эки жыл чыдап иштей берем деп. Бул өзү айтып атат: «Ай, мен уже чарчадым, мени башка жака которгула же болбосо», — деп. Мен айтам: «Жок, дагы бир эки жыл иштеме, шаарыбызды мындан ары да өнүктүрөйлү». Мына, Манас деген жаңы атты кабыл алдык. Манас деген жаңы аттан кийин Манас бул кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин духу, руху. Ошондуктан Манас деген шаар бул өтө алдыңкы катарларда туруш керек. Биз жардам беребиз мамлекет өнүктүргөнгө, өкмөт жардам беребиз.